Ассалому алейкум, урматтуу жерлештер, жалпы Эркин Такси каналынын көрүүчүлөрү! Чек чейген Kia Optima, комплектация Prestige жана Chery Arrizo келди. Блогерлердин унаалары келди, урматтуу жерлештер. Бирөөсү сатылат акчага, бирөөсү выкуп берилет экен. Комплектациясы да мощный экен. Жүргүлө, бир сыйра өзүлөрү менен тааныштырып, машиналар менен көрсөтүп, кыскача бир интервью кылайлык. Кеттик анда эмесе. Кыскасы, 2020 К5, Chery Arrizo максималка, Максималка. Geely Atlas, Coolray, Coolray. Belgi деген. Belgi. Ошондой машиналар керек болсо, кайрылса, таап бересиңер, а? Такси. Акча колдун кири, алгын досум билип. Алдап тапкан акча бир жеринде кетет тилип. Калса сенин оюң, жашоо чындап оюн. Ойнойсуң баары бир карманыңды өмүр бою. Уруштар болот биздин турмушта толо. Унутпа бирок, бул жашоодо баары конок. Ачуу кезде болуп калат бирөө жарым чолок. Алиппедеги тарбия чын жашоодо жомок. Сомдун артынан чуркап сен айрылбагын достон. Билгин, урматтабайт элдер сараң келген досту. Достор керек сага Кеттик анда сени эмесе. угатканда тоскон. Ассалому алейкум, жигиттер, жигиттин гүлдөрү. Жаке. Алейкум ассалам. Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Ассаламу алейкум. Кандай, жакшыбы, иштер болуп атабы? Урматтуу мекендештер, мына Жаке, Жанат Бобукеев жана Талант. Бунда өзүнүн каналы бар, бирок каналды карабай койдуң анчачы. Урматтуу мекендештер, мына Kia Optima, комплектациясы жирный, Prestige, а? Престиж. Жана Chery Arrizo 8. Буну, урматтуу жерлештер, наличкага, бул выкупка берилет, а? Мына бир сыйра, Жаке, өзүң тааныштырып, анан кийин. Салам алейкум, урматтуу мекендештер. Кутмандуу кечиңер менен. Ушул так, мен могу Престиж жөнүндө айтып берейин, сен тиги жөнүндө айтып бер, а. Короче, бул Престиж, жылы 2019, өтө жакшы машина, историясында ДТП жок. Детальдарынан могу бампер гана алмашылган, калган баардык детальдар өзүнүкү, не крашеный, не битый. Бул машинаны мен өзү негизи айдап көргөм да, айдап көргөм. Акчам жетпей атат, мен алып калат болчу дейм. Ооба. Сиз деле алып ал десе албайсыз. Сиз деле алып ал десеңиз, десек болбой атасыз, братан. Ошол лобовойунда трещина бар. Жылы? Жылы 2019. 2019, бул эки эки да? Эки, ооба, автомат. Немеде, комфорт плюста иштейт да, бир жыл иштейт комфорт плюста, буларды узартты. А, заказ- узарттуу уже? Ооба, эмки жылкыга чейин иштейт да бул. Жакшы. Да, эмнеси? Дөңгөлөктөрү? Дөңгөлөктөрү лето зима бар, 17-радиустагы өзүнүн литый неме дискалары менен. Эми мен айта кетсем, өзү негизи, урматтуу жерлештер, менин машинам, эми өзүмдүн машинам ушу балдардын атында, ИПшник өзү ушулар, ушулардын паркында да иштешет. Анан кыскача айтканда, ишеничтүү балдар. Эгерде бул машинаны алсаңар, даяр да, переоформление, переоформление кереги жок. Машина страховкасы канчага бар азыр? Бир жылга бар, бир жылга. Бир жылга, бир жылга. Бир жыл Ооба, бар, бир а? жылга бар. Кыскасы, даяр, алсаңар, сразу минесеңер, кетесиңер. Бунун баасы канча болот, Жаке? Бунун баасы 1 550 000. 1 550 000. Ооба. Торг кеми бар? Ну, минимальный торг да у капота. Так, урматтуу мекендештер, мына Chery Arrizo, карагыла. Бунун светодиодный эмесин карагыла, ленталарын. Өзгөчө, вообще башкача. Мына жасап салыптыр, тонировкадан берип. Кыскасы, урматтуу жерлештер, мына Аризаны мындайын каяктан көрдүңөр эле? Мына өтө сонун коюптур. Тариф комфорт плюска. Анан эми Талант, бир сире айтып койсоң эле. Жылы 2024, жаңы алып чыктык, лизингке беребиз. Лизингке алып чыктык, выкупка беребиз. Комплектация актив. Эмеге 42 айга чыкты бул. Күнүнө 3300дөн. Первоначальный взнос канча? Первоначальный взнос 200 000. 200 000. Аны бөлсө болот, а? Бөлсө болот, ооба, бөлүп берсек болот. Канча бөлсө болот? 100 миңди сразу берсе, 50-50 миңди коюп берсек болот. Коюп бересиңер, а? Ооба, 50 000 Жакшы. коюп беребиз. Негизи, урматтуу мекендештер, Chery Arrizo 8, бул музыка неме, микрофон эмне коелучу. Chery Arrizo 8, билесиңер, жумшак машина. Анан оногу эмени, если не секрет, биздин көрүүчүлөргө азыр, может, бирөөсүнө интересно болуп калды дейм да, анау светодиоддорчу канчалар, айтып кетсеңер, канча болду? Негизи бул эме экен, активде жок экен да. Анан негизи Аризонун баардыгында бар го. Ооба, эмес. Буга коюп койдук, будущий водительге мындай приятный болсун депчи, бонус бизденчи. Анын эмеси, цвети бир эле мындай эмес, любой түрдө өзгөрөт Любой. экен. Анын миллион түрү бар экен, короче. Ушул цветти ар бирин бирден коюп айдаса, кутулуп кетет го дейм машинада. Ошондой. А мен муну бир 3 күндөн бери айдап жүрөм чыккандачы. Аябай мындай. Приятный машина экен да айдасаң. Канча болду ошо приблизительно эми? По-свойски болду же эмеси? Светодиод канча койдурдуңар? По-свойски мунун өзүң Кожуховскийден 7000ге алат экенсиң. Анан биздин дос бала бар, эгер койдурам десе, бир 6000ге коюп берет. Четко кылып баардыгын, а? Четко, эчтеке кереги жок, бирок бир күн кетет да ошону койгонгочу. Ошо коюп беребиз. Жакшы экен. Урматтуу жерлештер, уктуңар, а? Мына. Анан бул машина болсо, ошо Kia Optima, бизди айтып жүргөн мына Анвар байке ипишник ушул машинанын атында. Анвар байке менен машиналар бир да баардыгыбыз. Ооба, баарыбыздыкы бир. Баягы кас бас деген номерлерде Ооба, кас, чыккан. бастын баардыгы. Ошолор бүт баардыгы бир да. Баарыбыз бир. Мындай ИП иштебейсиздер да. Алсаңыздар, сразу эле биздин атыбызда калып кала берет. Жылы 2019, бир кол менен жакшы айдалган. Мындай эмеси, ДТПсы историяда Жүр, бир эмесин, состояниясын көрсөтүп коелук. Комплектациясы, урматтуу жерлештер, карагыла. Бесключевой доступ, комплектация Prestige. Полный электропакет, память сиденья бар мына. Андан кийин электро регулировка сидений, поясничный упор, вин номер, пауза кылып текшерип алсаңар, сиденьясы мына көрсөңөр болот. Дагы деле состояниясы өтө жакшы, жыртылган маселеси жок, таза бойдон. Андан кийин мультируль, круиз контроль, лепесток, пробег 203 миң экен. Биякта Так. CarPlay менен. YouTube катып атат, Телеграмга катталып койгула деп. Ооба, YouTube. А, YouTube эме койдуңарбы? YouTube бар бул жакта. CarPlay менен да, бирокчу бул родной. Но бирок өзүнүкү штатный да. Бул штатный, просто бул жакта CarPlay бар да. Все. Мына автохолд, Автохолд. электронный. Подогрев передних сидений, подогрев руля, кнопка парктроника, драйв мод бар экен, двухзонный климат контроль, старт стоп. Так. Камера заднего вида деп көрсөтүп коелук мына. Камера заднего вида дагы бар. Көрдүңөр, урматтуу жерлештер, анан эң жакшысы мына колонкаларды Harman Kardon. Harman Kardon өзүңөр билесиңер, эме баягы качественный акустика. Мына. Комплектациядагы Мерс, БМВларды алат да. Мына. Арт жагы дагы мына сиденьялары полностью состояние близко к идеалу экен. Подогрев задних сидений дагы бар мына. Эми бир сыйра эшиктерин көрсөтүп коелу. Бул эшик өзүнүкү оригинал. Мына. Порогтору тегиз. Бул эшик дагы өзүнүкү оригинал экен. Мына. Дөңгөлөктөрү лето экен. Мондай литый дискада. Фарасы линзованный, передний парктрониктер бар, капот ровный. Ошо айтты го, бир эле передний бампер алмашкан дейт, калганы өзүнүкү дейт мына. Кузов Курьер сүзүп алган да. Кузов Передний полностью бампер. ровный. Так. Эшик бул өзүнүкү оригинал. Мына. Так, жакшы. Эме капотту ачып койчу эме. Талант. Бул эшик дагы өзүнүкү оригинал. Мына. Арт жагында зарядка, прикуриватель жана обдув бар. Жакшы. Так, казан жакты бир көрсөтүп коелук. Көрдүңүз да, өзү ачылат бул. Эмени баскандабы, а? Кнопканы басканда. Так, казан жак мына ровный. Так. Мына казан жак без ДТП, запаска состояниясы жакшы. Так. Багаж өзүнүкү оригинал экен. Мындай ДТП болгон эмес да, историяда жок. Так, андан кийин мына стоп фонари LED, задний парктроник, камера заднего вида. Бул жагы таза экен. Негизи биздин видео 4-5 мүнөт болчу. Көбөйүп кетти окшойт, по-моему. Азыр бат баттан бүтүрөбүз. Так, мотордун жүрүшү ровный. Так, бул крыло оригинал. Могучу. Капот дагы өзүнүкү оригинал. Мына. Лонжерон ровный. Защита картера бар экен. Бул жакта лонжерон дагы ровный. Жакшы. Эми Аризаны көрсөтүп коелук. Аризада, урматтуу жерлештер, комплектациясы бесключевой доступ бар. Так, электропакет мына. Муну көрсөңөр болот. Как родной кылып, өзүнүкүндөй кылып установка кылыптыр. Сиденьясы мына. Эко кожа качественная. Мультируль, круиз контроль, обогрев руля. Так, подогрев лобового стекла бар. Андан кийин камера заднего вида. Мына. Автохолд. Көрдүңөр, а, состояниясын. Бул эми, урматтуу жерлештер, жаңы кузов баягындай да, эмне эле представление не имеет да баягындай эме. Жок, капот ачпайбыз, жаңы унааны ачпайбыз бизчи. Дөңгөлөктөрү мына жаңы экен. Кыскасы, урматтуу жерлештер, ушундай Чери Ариза келди. Мына. Так, эми орус тилин айтып коелук для наших зрителей, да. Дорогие друзья, на продаже Kia Optima Prestige 2019 года, двухлитровый, в очень хорошем состоянии. Так, цена на эту машину сколько? 1 550 000. 1 550 000, разумный торг у капота, разумный. Дальше у нас выкуп Chery Arrizo 8 2024 года под выкуп. Первоначальный взнос 200 тысяч, можно разбить первоначальный взнос, остальную сумму можно будет по частям отдать. Так, получается 42 месяца по 3 300. В 3 300 в день. Все подробности, конечно, по телефону. Обязательно подписывайтесь на мой телеграм-канал и YouTube канал. Пока. Достор, бир минут. А. Жакында буюрса дагы машина алып чыгып атабыз лизингкечи. Кандай машиналар? Джили Атлас Пролор чыгат. Анан, Канча штук? Азыр в ближайшее время Хавал Жиллиондон үч штук чыгат. Анан Хавал эгерде Jolion. кимге кандай машина керек болсо, бизге чала берсе болот. Мисалы, монун полный максимальный комплектациясын алып чыгып беребиз. 2020-жылкы эмелерди, К5ларды дагы алып чыгып беребиз. 2020дагы ба? 20лардагы бар, 20, 21лерди, бирок алардын ценасы өйдөрөөк болот. Кыскасы, 2020 К5, Chery Arrizo максималка, Максималка. Джили Атлас, Кулрей, Coolray. Белжи деген. Белжи. Ошондой машиналар керек болсо, кайрылса, таап бересиңер, а? Таксиге керектүү баардык машиналар болсо, анан ИП керек болсо, чалыңыздар, оформление кылабыз. ИП, лицензия, страховка. Айта. Жолдомо кагазы керек болсо деле келе берсеңер болот. Адресибиз: Путевой проезд, 52, Белес алтынчы паркы. кабинет. Айта кетели. Базар жок, базар Ошо, жок. туугандар, ассалам алейкум. Барыңыз. Комментарий, ооба, комментарий жазгыла өзүңөрдүн оюңарды. Ооба. Буга мындай коюп коюптур, болбойт. Жаман жазгандан эмне? Жаза бергиле жамандар. Мейли, көрүшөбүз.